Кечээ келиндин үйүнө баргам. Барсаң, мүчөнү төрөп, жүдөп, үйүнө кирсең, баланын сийдиги жыттанат. Анан чакырдым: «Бери келсең, сен», — дедим. «Эй, келгениңе 6 жыл болуп боло элек, төрөп салыпсың», — дедим. «Чычканысыңар эле туй бересиң», — дедим. Эй, ана апамдар да айткан эмес окшойт. За границада жүргөн мен билем да, бул иним университетте сабак берет, эртең тартып кетет дедим. 2005тин кыздары жана жаңы садиктен бүткөн кыздар келип тартып кетет дедим. Отурасың анан оозуңду ачып ыйлап. Барып спа салонго бар, эки балаңды садикке бер дедим. Жийиштир монтип жүргөнүң дедим. Мен уялам, менин иним антип, сенин тууган балдарың мага да тууган болот, жийиштир дедим. Кыргызстан мындай, ошондой көбөйүп кетиптир азыр. Күйөө аякта жүрөт, аялы биякта жүрөт, сүйлөшпөйт. Айттым: «Эй, иниңе, мен өзүм иниме айтып коем», — дедим. «Сен каалаган акчаны бер, картаны ал дагы иштет, каалаганыңды кыл, бир ай срок берем», — дедим. «Кыз кылып үйүңө келип отургун, мындай болбойт», — дедим. Десем, үй, убактым болбойт да балдар менен дейт. Кой дедим андайынчы.